Туугандар, үч бөлмөлүү 100 квадрат батир сатылат, шашылыш түрдө, 13-кабат, мансард. Азыр сиздерге ушул батирди планировкасы менен көрсөтүп берели. Оштогу Юго Восток кичи районунда, бийиктик курулуштун 13-кабатында жайгашкан. Азыр лифт менен 12-кабатка, андан 13-кабатка тепкич менен көтөрүлүп чыктык. Подъездден бронь эшикти ачып, мына батирдин ичине кирдик. Бул жер прихожка. Андан кийин, туугандар, коридор ушул жака те төргө чейин уланат. Коридор дагы аябай кенен. Батирдин ичи стяжкасы бүткөн, электромонтажы бүткөн, шыбагы бүткөн, эшик терезелери коюлган. Азыр бир жак чекеден көрсөтүп берели, келиңиздер. Мына чоң эшиктен киргенде бул мейманкана, аябай кенен бөлмө да, көрдүңүздөрбү? Бул аябай кенен бөлмө, бул зал, мейманкана болуп эсептелинет. Бул жактан балкон, лоджия тарапка чыкса болот, а бул жакта өзүнчө терезеси бар. 13-кабатта жайгашкандыктан, мына үстү жагын көрүп турасыздар, кооздоп, овальный кылып жасап койгон да. Бул эми зал, мейманкана. Потологун дагы мына гипсокартон кагып койгон, сразу эле шпатлевкага даяр. Андан кийин келиңиздер, ушул эле бөлмөдөн балконго чыкса болот. Мына бул жагы балкон, терезеси сыртында. Мына бул жактан Ош, Сулайман тоо аябай жакшы көрүнөт. Сулайман тоо, Фрунзенский тарап, баардыгы жакшы көрөт. Оң тарапта болсо Таатан жак дагы аябай жакшы көрүнөт. Оң тарапта Таатан, туугандар, көрдүңүздөр. А бул жагы болсо буяка айланып, мына кухняга кирет, туугандар, көрдүңүздөр. Бул жер ашкана. Ашкананын эшиги мына ортодо. Ушул жактан киргенде эле бул жакта ашкана эмереги коюлат, газ киргизилген, счетчик коюлган, сантехника трубалары баардыгы тартылган. Бул жака болсо отопление трубалары тартылып киргизилген. А бул жагы дагы балкон, мынаны караңыздар. Бул жактан болсо мына үйдүн короосу аябай жакшы көрүнөт. Мына ушул үйлөрдүн баардыгын, туугандар, Бийиктик курулуш компаниясы курган. Оң жактагы, тагыраагы ушу түндүк тарабындагы чекедеги блоктун, туугандар, 13-кабатында ушул батир да. Эми, туугандар, ушул эле балкон тарапка чыкса болот ушул эле батирден, бөлмөдөн. Бул уктоочу бөлмө, балдар бөлмөсү болуп эсептелинет, туугандар. Мына караңыздар, балдар бөлмөсү дагы чакан. Ушул эле балдар бөлмөсүнөн тиги ашкана тарапка, балкон жака чыкса болот. Мунун дагы терезеси мына күн чыгыш тарабында да. Бул бир спальный, ал эми анын жанында дагы бир спальный бар. Бияка ата энелер жайгашып алса болот же болбосо балдарды бул жака жайгаштырып, ата энелер нар жака көчүп чыгып алса болот. Бул дагы мына чакан, көрдүңүздөрбү? Мунун дагы терезеси мына үйдүн короосу жагында жайгашкан да. Ал эми батирде болсо эки санузел бар. Бул биринчиси ажаткана, андан кийин экинчиси болсо ванна, душ болот. Экөө эки башка жайгашкан. Ушул 100 квадрат, баасы 800 доллардан, шашылыш түрдө сатылат. 13-кабат, локация өтө сонун. Мына наркы бетте эле Насирдин Исанов көчөсү, наркы бетте юстиция башкармалыгы, анан Карл Маркс мектеби, ылдый жагы Таатан тарап. Насирдин Исанов чоң көчөсү дагы азыр асфальт болду, автобустар каттайт, троллейбустар каттайт, маршруткалар каттайт, таксилер каттайт, туугандар. Анан бул жагы ушу үйлөрдүн биринчи кабатында бүт эле салон, окуу борборлору, маркеттер жайгашкан. Бийиктик курулуштун сатуу кеңсеси дагы наркы блоктун биринчи кабатында. Ошол жерге келсеңиздер, бул батирди 800 доллардан квадратын сүйлөшсө болот. Анан бир нерсени эске салып коелу: ушундай эле планировкадагы батир те үчүнчүбү, төртүнчү кабатта дагы бирөө бар. Ал дагы ушул эле планировка, 100 квадрат. Ал бирок 900 доллардан сатылат, а бул эң үстүндө жайгашкан үчүн 800 доллардан сатылат. Биз телефон номерларды жазып койдук, ошол номерларга азыр чалып, азыр сүйлөшүңүздөр. Юго Востокко келиңиздер, Бийиктик курулушта биз сиздерди күтөбүз.